أنه فيه تحقيق التكافل والتواد والتعاطف بين المسلمين. Орозонун дагы бир пайдасы мусулмандардын ортосундагы карым катнаш, социалдык ынтымактыкты ордун алып келет. Ифтар берүү, тамак аш берүү, орозо битирип берүү, садакасын берүү, зекетин берүү, ушулардын баардыгы орозодо ишке ашат. Адамдар орозо учурунда ифтарлык берем, ифтарлык алам деп жүрүп, жамаат менен таанышат, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн ушул учурда орозо битирип берген, садака берген, зекет бергендер орозо айында ишке ашкан үчүн орозодо адам ушул мусулман ортосунда ынтымакка келет. Ач кадырын ток билбейт деген сөз бар. Эгерде сен орозодо эчтеке бербесең да, ач болгон болсоң, и ачтык жаман экен деп башка адамдарга эмне, урматтуу бир тууганым, сен адамдын ач болгону үчүн ага тамак бергендин, ага жардам бергендин ойлоп баштайсың. Бир адамдар айтат, мен орозодон баштап берип баштадым дейт да. Эмнеге десе, орозодо ачка болгон үчүн, чаңкаган үчүн дейт. Сен суу агып атат, билбейсиң. Интернеттен барактап атсаң, суу жетпей аткандарды көрөсүң и ушундай өтүп кете бересиң. Качан билесиң суунун баркын? Сен орозодо чаңкап, астында суу турат, тердеп атасың, суу турат, иче албайсың, орозо. Ошондо ач калгандын кадырын билесиң, ошого кой суу берейин дегендин урматын ошондо билесиң, урматтуу бир тууган, ага чейин билбейсиң. Кийин. Мусулмандардын баардыгынын сезимдерин бириктирет. Орозо бизде күтүлөт. Орустардын жаңы жылы, башкалардын башкасы күтүлбөйт, билесиңер. Белгилүү бир күн. А бизде чыныгы ислам, таза исламда орозону билбейсиң мына күнү деп. Болжолдоп билесиң, ошону күтөсүң. Адамдар бири биринен сурайт, качан болот экен, качан болот экен, ай көрүлүптүр, эмне болуптур, башка экен деп, ызы чуу болуп, жетишип, жетишпей, түнү менен телефон чалып, башка болот. Бул адамдардагы ынтымактыкты ойлойт. Адамдар бири менен бири катташпайт, ошон үчүн мамиле жок. Бири бирине кат жазат, куттуктайт, орозо ай көрүлүптүр, ай көрүлүп, жок, көрүлүптүр, көрүлбөптүр деп. Адамдар үчүн фитна деп, бул фитна эмес. Бул, урматтуу бир тууганым, мусулмандардын ортосундагы ынтымактык, биримдиктик, коомдук биримдик. Ачып атканда баардыгы бирдей ачка. Баардыгы орозо кармаганды күтүп атат. Кээде карасаң, мечитте тизилип отурушат, баардыгынын астында суу, курма, бирок баардыгы бирин бири карап отурат. Эмне үчүн? Баардыгы кызыкчылык бирөө. Эмнеге адамдар балыкка чогуу барат? Анткени баардыгы кызыкчылыгы бирөө, балык тутуш керек деген. Эмнеге футболго чогуу барып кыйкырат? Анткени баардыгы кызыкчылыгы бир топтун аркасынан чуркап жүрүшөт. Ошол сыяктуу орозодо баардыгында бир кызыкчылык болгондугу үчүн адамдардын ортосунда ынтымакчылык пайда болот. Эмнеге досум десе, футболго ба дос болуп калды. Кызыкчылык бирөө. А мусулманчылык, орозо адамдардын эмне бири бирине болгон байланышын, жүрөктөрүн жакындатат. أنه فيه تربية المسلم على القابلية للتغيير والانسجام مع الظروف والمستجدات. Орозонун дагы бир касиети сени күтүүсүз келген нерселердин бардыгына даярдайт. Мына Кудай сактасын, суу каптап атат. Кудай сактасын, жер титиреп атат. Кудай сактасын, Кудай сактасын, көп нерсе болуп атат. Ар кандай абал мусулмандын башына келип калышы мүмкүн. Кул жеймин дейт куйрукту, Кудай билет буйрукту. Кандай буйрук билбейбиз биз. Ар кандай кыйынчылык, жакшылык келип калышы мүмкүн. Анан ошондой эле ар кандай абал болуп калышы мүмкүн. Ошол абал жашаганга биз мажбур болобуз. Ошого орозо сага жардам берет. Ачка калыш ыктымалы бар, ток калыш ыктымалы бар, кыйынчылык болуш ыктымалы бар, суу таппай калыш ыктымалы бар, аздан жеш ыктымалы бар. Андан кийин биз өзүбүздү өзгөрткүбүз келет дайыма. Дейл Карнегинин китебин окуйбуз, кантип өзгөрөбүз деп. Ал өзү өзгөрбөй өлгөнүн билбейбиз, ошондон үлгү алгыбыз келет. Өзгөрүш үчүн орозо кармаш керек. Элестетип көр. Качан саат, түнкү саат 2:30да туруп, эртең менен бир тамак жейт. Багымдатка турбайсың саат 5:30дагы. Сен орозодо 2:30да туруп оокат жеп атасың. Демек өзгөрсө болот деген сөз. Демек тамекини таштай аласың. Демек кыздарга барбай кое аласың. Демек зекетиңи бергенге үйрөнө аласың. Демек бирөөнү сөкпөй кое аласың. Демек кете берет да. 2:30да туруп оокат жеп атасың, азыр жесе бирөө келесе дейт. Эртең менен орозо эмес күн аялың ойгочу, 2:30 туруп алып, туруп тамак жейм десең, ооруп калдыбы деп температураң өлчөп, башка кылып, дем салдырыш керек деп, карылардын телефонун сурап айтат, бирнеке болгон деп. А орозодо өзү кошулуп турат. Демек ошого өзгөрттүңбү, уйкуңу буза алдыңбы? Демек бардык нерсең өзгөрсөң болот. Мен өзгөрө албайм, мен ушундаймын деген сен жалган айтып атасың. Орозо кармадыңбы? Демек өзгөрө аласың. Орозо кармадыңбы, демек, сөзсүз түрдө өзгөрө аласың. Урматтуу бир тууганым, мен өзгөрө албайм деген сөз бул жөн эле кайсарлык сөз.